Биздин жашообузду оңдогонуң же ушулбу биз кыялданган жашоо? Эмне, акчаны мен чачып атыптырмынбы? Кудайым берген ырыскы ушул болсо, эмне кылайын эми? Ырыскы ушул эле болсо, анда отур үйдө бала карап, мен иштейин анда. Намысың жок сен, юбка эле кийип ал. Суу болгон турбайбы, кызым? 3 күндүн аралыгында бул жерди бошот. Кылдыр балдарың деле бизди жаман көзү менен карап калыптыр. Ушулар бизге тууган болобу? Мейли, каалаган оокатыңарды алып кете бергиле, мага балдарымдан башка эч нерсенин кереги жок. Билесиңби, биз кандай кыйналдык? Экинчи мен баламды, мен башка атам бар. Данияр. Балдардын ден соолугуна аябай кабатыр болуп атам. Мына эми катының эмне кылды сени? Сезгенүү токтойт, бирок мурдагыдай басып кетишине көбүрөөк убакыт талап кылынат. Көбүрөөк деген ошондо кандай болуп калат? Суранам сенден, апамды ыйлатпачы, эжемди айыктырчы, бизге жылуу үй берчи, суранам сенден, о Кудайым.